Assalamu alaikum dostlar. Улуттук спорт каналынын катталуучулары, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Достор, Ноукен жергесинде турам, Ноукен жеринде. Бул жерде мына ушул көк ат чыгат экен сатууга. Анан эң бир айта кетүүчү нерсе, Кыргыздын жана Залкар инсаны чыган уулу Доронбек Садырбаев мына ушул үйдө чоңоюп анан кеткен экен. Ошол жерге келип мына ушул атты тарткан турам. Assalamu alaikum dostlar. Улуттук спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Ноукендин Кызыл Туу айылына келдим достор. Бул жерде мына ушундай болгон жаңа ат бар экен. Ушул ат сатууга чыгат дейт. Ушул аттын маалыматын мен сиздерге алып тартып чагылдырып берейин деп келип калдым. Анда эмесе видеону толук байкап турсаңыздар, аттын маалыматын толуктап алып берейин. Кол бала дейт. 1-2 жылдан бери ушул жигиттердин колунда экен. Атты берирээк бастырасың меним. Бул көк палуан аттын маалыматыны бир четинен тааныштырайлы. Тегин, жашын, канчадан бери сенде? Assalamu alaikum. Атты алганыбызга 1-2 жылдай болуп калды ака. Атты ошо өзгөн жактан алганбыз. Ат кунанда бизге чоң пулга келген да. Анан бизде так маалымат жок. Анан бул аттын баласы дегенче. Мындай угуп жүрөбүз. Буну атасы ошо куршапта эмне бир деке деп айтышты эле. Ушундай деген аттын балдары дешип. Анан биз өзү көбүнчө Россиялап жүрүп, анан азыр жаңасы атчы. Атты кароого да жакшы болбой атат. Анан чаптыр элекпиз эле балбаңачы. Метекичинен 1-2 майда күчүдө улактарда өзүбүз салдык эле, аттарды ат ордуну көрүп эле төбөлүп атат да. Катты баратты. Анан мерде аксакалдар жашаттара кой салба аз аттарга дегенден көп чаппай аттык. Ошо. Анан күчтүү полбандарды чагып элек ака бунучу. Бирок ат жайында жеңил. Ат кичине арыгыраак, бирок Жаңасы болсо жашы бою мына кызыккандар болот да. Көз сенемен канча? Ака ат ачыгын эле айткан жакшы, кече уровеньге койгонбуз да, чтобы сиз келет дегенден кыктап койду депчи. Атын уровеньге койгондо түз алганыбызда жерден алганда 1.63 чыкты ака, таза. Уровеньге койдум тең атка жабыштырбасаңчы. Ошо 1.63 чыкты конкретно. Жакшы экен. Үстү кандай аттын? Аттын үстү толу ака. Бул атта торпокко кирсең деле, башкасына кирсең деле жылган деген коркунуч болбойт да. Ат өзү жеңил. Бул деле жумшак элпек. Жай үшүнбү менден күчтүү да ат. Кээде кичине баш бербей калат десеңиз. Ошондон аны алып калбаң көрөм, бул калбаң көрөм делечи убакыт болбой, тойлору болуп, билесиз го. Атын күчүгө ат экен чындыгында. Буту колу ден соолук. Ака ден соолугуна, аттын путу колуна, жеп ичишине гарантия ака. Кароого жетеке өтө жоош. Жоошпу? Үйдө жеңем бар, жеңем эле карайт үйдөчү. Анан биз тойлоо, брасиялап эле жүрөбүз ака. Ачыгын айткан жакшы өзчү. Мен путу колунда тартып өтөйүн жакындан, Тартың ака, аягын тартып. Анан да маалыматын алайлы. Төштөрү, туяктары, буттары, туяктары таза ака. Тиктап экен анан. Болгонун айтып коелу. Жаактарын, баштарын, кулактарыны таноосун дегендей, оосторун көрөм дегендерге көрсөтөйүн тартып. Ат ушу ака. Анан ат алам, жакты дегендер болсо күндө эле улак болот. Анан болду, сүйлөшөбүз дегендерге атты апарып улакка берем ака. Бирек салып көрсүн, купунат болсоң сен азыр сүйлөшөбүз. Улакта деген, Улактан эле. Чаап көрүп алсын деген, Чтоб алда наразы болбосун ака. Себеби ат улакка жарайт да. Астынан уят болуп калабын деген коркунуч жок. Ошо ака. Каласы үйдөн көрүп туруп алып кетебизин ака. Каласа улагын көрсүн деген. Улагын көрсүн ака. Ылдый көздөп түз бастырсаң мен чаткактарынан тартайын, анан да маалыматын улайлы. Кыймылы тез экен, Ат тез ака, камбагай. Болду, кайрый бер. Атын чындап күчкү ат экен. Ат күчтүү ака, менден күчтүү. Карлуу бала мине турган экен да, колунда күчкү, Немеде бу атты немелерде билет. Базарогондо Сүйүт деген акам бар. Палван акам. Ошо акам ошо атты билет. Улагын билет. Алам 1-2 салып, укам ошо ат жана эле сүйлөшкөм. Ошо атты өзүм алып коюшум керек эле деп аткан. Анан элге салып көрөйлү дедик ака. Туура эле. Ошо ака. Ошондо көк аттын баасыны канча деп атасың? Көк ат ака
Bundan 3-4 ay murda Бишкектен балдар келишип 10 миңдей алып деп кетишкен да. Болду ака 10 миң нак берели депчи. Аналардан кичине шарт болбой калды, ошо кайра зона кылышып, ситуациясын түшүндүрүштү ака. Анан майылда ошодон калган бизге. Азыр ака биз эми сезон башталып атат, Россия кетебиз да. Атты карап адам жок ака. Нак пулу барлар болсо 8 миңге беребиз ака. Анан 8 миң деп эле туруп албайбыз. Эл биз ака, илмейбиз го. Ооба. Ошон содалашып, наразы кылбай келишебиз ака. Жакшы келди. Анда тиштерин да бир сире көрүп койсок болобу? Боло берет ака. Ат жаш ака. Ашчы. Азысын көрсөтүп койчу. Мына астылары бака сайлап так. Üstünden saygan eken da bu, ha? Ооба ака, үстүнөн бар ака, астынан сайлап, үстүнөн эми сайды ака. Так. Ака, ат үстүнөн сайды десеңиз алсынчы, астынан сайлык. Анан бу адам неме кунанда жаман эрке болгонбу, же көйлөк курчпу немеде орунда тура албайт эле десеңиз. Анда немеде темир акурдан жасап коюппуз да бизчи. Темир калың үчүн ат ошо темирди тиштеп, наркы неме кылганда тиштин астыңкы тиштердин кичине учкан жерлери бар да. Болу кунанда эле болгон. Ат ошентип эч тура албайт эле. Зыяны тийбейби? Жок ака, ат кунанда болгон. Андан бери ака жеп ичишине эмесине гарантия ака. Ал жактарынан маселе болбойт. Ошол жерин дагы мына ачык айтышып атат жигиттер. Маалыматын угатабыз, мынакей болгондой. Эгер ат жакса келип көрөм десеңиздер, бул жигиттердин номерин экранга калтырайын. Чалып байланышып келип көрүп алыңыздар. Минип көрүңүздөр, чаап көрүңүздөр. Озун кагып дагы бир нары бастырып койчу. Алыс кетпе. Gelgen şerdir kız. Atanlar